Бул жол белгиси кандай? Главная дорога. А это? Проезд запрещен. Тут кирпич, проезд Выезд знак. запрещен. Ну да, под знак запрещен. А это? Ну, это встречная дорога. Уступи дорогу, встречная, как это называется правильно? Преимущество дорог, короче, да? Как, не знаю, как правильно сказать. Всё, молодец, пока. Обгон запрещен. Именно. Грузового транспорта. Обгон грузового транспорта запрещен. Это жилая зона, въезд в жилую зону. Так, бул жол белгиси кандай белгиси? Болбойсу. Сак болбойбу кандай эле? Всё, хорошо. Муну бул жол экен байке. Жол тайгак болду. Тайгак жол, а? Бул баарыбызга эле белгилүү да. Тайгак жол. Бул жол белгисичи? Бул жол жок деген элеси да. Жок, Баягы именно конкретно. Бул эме карама каршы жол чыкканга эме, тиги односторонний жол да. Кайсы односторонний? Тиги кара карама каршылык деген. Так. А бул жол белгисичи? Балдардын эмеси жана ойноо бир эмне койчу, стадион. Калк жашаган жер. Тиги калк жашаган жер. А бул жол белгисичи? Бул эме сак болуу да, сак. Так. Булчу? Бул жол белгиси. Бул эме балдарга жана балдарга, балдар чуркоочу жай. Бул эме жанакы көпүрө бузуктун белгиси да. Сак болуу да. Көпүрө жок дегендечи, алынган. А бул жол белгисичи? Велосипедисттер жүргөн жай. Жана велосипед тепкендер жай. Могу 105-чакырымда кеминди берки башындагы камерадан сиз өтүп атасыз. Ооба, жанагы 15:42де өтүп атасыз. Петролиумдун жанында. Петролиум жанында 15:42ден өтүп атасыз. Жолдо жарым саат кафеде турдум деп атасыз. Ооба. Жарым саат турсаңыз, ал жерде сиз берге 1 саат 10 мүнөттө келип атасыз. 1 саат 10 мүнөттө келип атасыз. Сиз жарым саат эгерде токсоңуз, сиз жарым саат жолдо келип атасыз. 75 километрде. 75 километрди бөлгөндө сиз минимум бул жерде 110 километр саат менен жүрүп атасыз. Байке, азыркы бүгүнкү күндөгү жол кырсыктардын баары жолдогу болуп аткан. Именно ылдамдыктан болуп атат. 110 деле эмес, андай деле катойду мен. Жок, мына мен сизге айтып атпаймынбы, мен сизге фактты көрсөтүп атам, байке. Сиз среднюю скорость 110 менен келе атасыз. Жок, андай деле жок. Бир Байке, мына мен сизге 80, көрсөтүп атам, мынакей, көрүңүз. Эсептеп көрүңүз. Мына почти 16 баш. 18 мүнөт койсоңуз 16 болот. Туурабы? 4тө деп коюңуз. Мына азыр караңыз, саат 5 болду, байке. Жарым саат. Тияктан биз да сизди 48те токтоттук. 16:48те токтотуп атабыз сизди. Мына 16:48 менен 15:48. 1 саат 6 мүнөт болуп атабы? 1 саат 6 мүнөттө сиз келип атасыз могул жергечи. Еще өзүңүз айтып атасыз, жарым саат мен кафеде турдум деп атасыз. Ооба. Анан жарым саат ар жакта турсаңыз, бер жакта Андан даштым го. Сиз 32 мүнөт, 32 мүнөттө сиз могу жерге келип атасыз. Тиерден могу 105-километрден могул жерге алганда 78 километр, байке. Сиз 78 километрди сиз средний скорость 112 километр, 110 километр менен ашып өтүп атасыз, байке. Сиз жолдо каратай, сол жолду эрежени бузуп келе атасыз. Баардыгы 90 эмес ал жерде, кыс күйөөдө 1 километрге 60. Могу жерде 60 деп турат. 110 деген жок, байке. 110 деген Ушул жерде мыйзамга 110 киргизилген, биз бергенбиз ал жерде. Бирок Минтранс ошол жолду 110го расчеттош керек. Эки капталын жабыш керек жана жашаган соодагерлердин баарын алдырыш керек. Мал кирбегендей кылып тосуп бериш керек. Знактарды чоңойтуп илип, анан 110 менен айдаганга уруксат деп знак илиш керек. Ошондон кийин сиз 110 менен жүрүүгө укуктуусуз. 110 менен жүргөндө эле могу жерде 6 эле километрге 110 менен жүрөсүз. А сиз канча километр менен келип атасыз, байке? Канча кишиңиз бар? 18. 18 кишини салып алып, сиз 110 менен уруп келатасыз. Еще маршруткада. Айдоочулук стажыңыз менен 2000-жылдан бери экен, Д категорияны сиз алыпсыз. 2003-жылы алыпсыз. Туурабы, байке? Жок, 2003-жылы алыпсыз. Бер жакта 17 жыл стажыңыз бар экен. Анан сиз ушунчалык стажыңызды канча адамдын өмүрүн коркунучка туудуруп, ылдамдык менен келатасыз. Бүгүнкү күндө болуп аткан жол кырсыктардын баардыгы бүт ылдамдык менен болуп атат. Туурабы? Ылдамдыкта рулду башкара албай калып атат. Ылдамдыкта жолдон чыгып ала салып кетип атат. Жолдун каршы тилкесине чыгып, обгонго чыгамда ошо боюнча рулду тирейт этип барып, каршы тилкедеги транспорт каражаттары менен Барып урушуп калып атат. Канча адам өлүп атат бүгүнкү күндө, туурабы, байке? Былтыр эле, 2020-жылы калсак, 754 адам кайтыш болду жол кырсыгынан. Анан, байке, уят да муну, туурабы, байке? Бул эмне деген жол белги, байке? Бул эме да, мост. Кандай мост? Эмненики эле? Муну билбейт экенсиз, туурабы, байке? Бул жол белги эмне деген белги? Эмеге запрещен, право. А бул жол белгисичи? Бул двухсторонняя дорога, солго. Жок. Встречный, а негизи эле запрещен. Буга дагы. Булчу? Буга да, жеңил машинага, а так негизи эле буга деле запрещен. Уступи. Иә. Уступи, запрещен. Эмне запрещен? Знак. Булчу? Бул да запрещающий знак. Анда бул да запрещающий. Стоянка. Бул да запрещен менде. Бул эме. Сизде ушундай жол белги барбы? Оо, бар. Запрещенный знак. Айдоочулук күбөлүктү алганыңызга канча жыл болду? Айдоочулук күбөлүгүмдү 95-жылы алгам. Автодорожный колледжде окуп, 4 жыл окуп алганбыз. Анан могу знактардан көрсөтө берейин. Өзүңүздүн билгиңизче айта бериңиз, а? Бул жол белгисичи? Бул деген запрещающий, бул мотоциклдин эмеси. Точнее, мотоциклисту запрещается деген знак. А бул жол белгисичи? Внимание, дети.